Кинематографисттердин кино дүйнөсүнүн. Кыргызстанда түрк тасмаларынын жумалыгы өтүүдө. «Арно», «Ыйык күрөш», «Сүйүү айттырбай келет», «Үнсүз дарак», «Ичимдеги каарман», «Стамбулдун сакчылары» аттуу көркөм фильмдер кино сүйүүчүлөргө акысыз көрсөтүлөт. Бул ирет алтынчы жолу уюштурулуп жаткан жумалыктын алкагында кыргызстандык көрүүчүлөргө тасмалардын жаратуучулары менен жолугушууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Ошондой эле Кыргыз Түрк Манас университетинин студенттери менен түрк киносу боюнча баарлашуу өткөрүлөт. Буга катар Туркиядан келген актерлор, режиссерлор менен кыргызстандык кино актерлордун ортосунда орток эмгектерди жаратуу боюнча сүйлөшүүлөр болот. Жумалык 20-июнга чейин уланат. Түрк фильмдери мындай дүйнөнү багынтып атат десек болот, анткени технология жагынан дагы, тартуусу жагынан дагы өзгөчө сериалдар коомдун көңүлүн буруп, өздөрүнө бат сиңирип аткан учуру. Мына ошондой технология менен тажрыйба алмашалы, бөлүшөлү деген максатта биз Түркия мамлекетин жыл сайын бияка чакырып, атайын ушул жаңылыктар, Түркиядагы болуп аткан кино жаатындагы жаңылыктар менен бөлүшүү максатында чакырып атабыз.